Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар! Бүгүн биз ботаникалык бактын мөмө жемиш лабораториясынын ичинде турабыз. Питомниктин кызматы бул көчөт өстүрүү, көчөттү көбөйтүү. А биздин негизги максатыбыз көчөттөрдү көбөйтүп, элдерге таратып, анан жаңы сортторду чыгарып, жаңы сорттордун көчөттөрүн көбөйтүү максатында иштейбиз да. Бул жерде энелик тамырларды көбөйтүү питомнигинде турабыз. Көчөттөр жапайы болуп эсептелет. Энелик тамырды калемче менен дагы, анан топурак менен көбөйтүп, тамырдын тамырынан көбөйтүп алган ыкмасында турабыз да. Энелик тамырлардын үч маркасы бар: орто бойлуу өсө турган ММ 109 маркасы деп коебуз, анан кичинекей бойлуу эми көчөттөр ММ 109 деп маркасы айтылат, андан кийинки ММ 96 деген да маркабыз бар. Алар дагы, булар полукарлик деп, орто бойлуу деп эсептелет. Бул негизи эмне үчүн айтып атам, бул полукарлик, анан высокорослый, анан кичи бойлуу депчи. Орто бойлуу, кичи бойлуу. Бир тамырдан бир беш алты тамыр чыгат да. Эртең бирси күндөрү, кудай буюрса, мунун баарын кесип алып туруп, алып барып тияка отургузабыз да. Ошондо мунун баарын казып алабыз дагы, ошо тамырчасын эле калтырып койсок, ошо тамырдан эмки жылы биякта азыр бешөө болуп атса, эмки жылы оно чыгат. Онду анан кайра ушинтип картошкадай эрте жаздан баштап кеч күзгө чейин үч жолу түптөсөк, үч жолу түптөп турабыз, мисалы үчүн, жазында, жайында, анан күзүндө. Ошондо тиги 10 бутак чыгып аткан эме тамыр байлайт. Ошо тамырдан эле кайра кесип алсак, бул көбөйтүр. Бул энелик тамырды көбөйтө турган маточник полеси 10-15 жыл кызмат кылат да. Бул жыл сайын кесип алган сайын бул көбөйө берет. Ошондо бир түп 50-60ка чейин, 100гө чейин тамыр бергенге кудурети жетип калат бир 10 жылдан кийин. Азыр жаш али, бирок дагы кызмат кыла турган жылдары бар. Ушуну көбөйтүп алгандан кийин, анан количествосу көбөйтүп, көчөттөрдү жанагынтип жаңы ыкма менен отургуза турган жана интенсивдик бактарды отургуза турган тамырларга пайдасы тие турган ушулар да. Монтип мына ылдый казып, чукуп алгандан кийин өзүнөн ылдыйча, мына ылдыйраак жерине тамырча байлайт, көрдүңүздөрбү? Бул топурак үйүлүп турган жер да. Анан муну мондай кылып туруп кесип алсак, бул тияка баргандан кийин тамырча болуп өсө берет. Мондай лишнийлерин алып салабыз да, бирден бирден кылып отургузабыз. Бул тамыр чыгат. Мындан өйдөрөөк бир 20-30 сантиметр кесип салабыз дагы, бул подвой деп айтылат да. Ошондо бул көчөттүн астыңкы энелик тамыры. Бул энелик тамыр өзү азыр бул жапай деп эсептелет да. Бул эмнеден пайда болот? Биз дана кандай деп түшүндүрсөм, данектен чыгарып атпайбызбы? Данектен чыгарган нерсенин баары бул жапай болот да. А бул Россиядагы садоводческий институттан өздөрү тамырлар маркасы менен чыккан. Муну мисалы үчүн мынтип жаткырып коюп деле көмсө, бул жерден да чыгат. Бул горизонтальный, жердин үстүнө көбөйтүү ыкмасы да. А мында биз вертикальный эле көмүп атабыз. Эки ыкма менен көбөйтүп алса болот мунучу. Бизге азыр вертикальный ыкмасы ыңгайлуу болуп атат, анткени жумуш талапты кичине азыраак тилейт да. Бирөөнү казып алсак, ошондо бирөөнүн бир тамырдан бир көчөттүн астыңкы тамыры пайда болот. Бул тамырды көчөткананын биринчи полесинен экинчи полесине алып барып отургузабыз да. Бул отургуза турган мал азыркы күз маалында бул орто бойлуу болуп өстүргөнгө көчөт бийик болуп өспөйт. Кийин түшүмдү тергенге да жапыз бойлуу болуп өсө турган тамырчалар да. Муну отургузганда жана үч бутак болуп каткандарды бирөөсүн эле калтырабыз дагы, үстүн бир 40 сантиметрге чейин кесип салып туруп, анан кийин муну алып барып отургузабыз. Бул энелик тамыр астыңкы тамыр болуп эсептелет да. Ошондо муну мен бул маточникти көрсөтүп атам. Бул көбөйткөн ыкмасы бул жерден. Бул жерден бул көчөттөрдү каалаган марка менен, жана айтып атпаймынбы, ММ 109, анан ММ 106 деген маркалардын тамырын көбөйтүү ыкмасы бул. Бул бизге керектүү нерсе. Мунсуз эгер данегинен сепсек, көчөттүн бийиктиги бул жана бийик, илгерки бийик болуп өсө турган бактар болуп калат да. А бул быйылкы жаңы заманбап ыкма менен өстүрө турган көчөттүн тамырчалары. Көрдүңүздөр, маякта майда тамырчалар көп чыгып атпайбы? Бул тамырчаны картошкадай кылып түптөп турса, ушул жерден мындай тамырчалар чыгып, анан ошо бул буяк жактан чыккан бутактарга да тамыр байлайт да. Бул картошкадай кылып жер менен көмгөн кезде эле чыгат. А муну өзүн алып барып туруп сайып, мындай калемче кылып өстүрө турганларга бул кирбейт да. Мынтип өстүрө тургандар бул башка жүзүмдөрдү өстүрсө болот. Карагаттарды өстүрсө болот каламче менен. Бул биринчи поле, энелик тамырларды көбөйтүү ыкмасы. Экинчи полесин биз алып барып отургузуп, ошол тамырларды сортовой алмага айлантуу. Ал ыкманы мен тияка барганда айтып берем. Биз азыр экинчи полеге келдик. Экинчи поле, бул жерге биз жана биринчи поледен казып келген калем неме тамырчаларыбыз жана ММ 106 маркасы орто бойлууларды биз тияктан көбөйтүп алгандан кийин, тамырчасын кеч күздө алып келип туруп, эки ыкмасы бар да: кеч күздө отургузуу, анан эрте жазда отургузуу. Биз көбүнчө кеч күздөсүн пайдаланабыз. Чүй өрөөнүндө күн анчалык деле суук болбойт, ошон үчүн күздө отургузган ыкмасы аябай жакшы болуп эсептелет да. Ошондо казыла турган чуңкурчабыз где-то бир 30 сантиметрге чейин казылыш керек. Жумшак жумшак казып алышыбыз керек дагы. Отургузуп атканда бизде казылып аткан ямага азыр колдоно турган нерсебиз, кеч күздө отургузуп атканда удобрениядан салып кетишибиз керек. Бул удобрение азыр менде жок. Аммофосту ар бир көчөттүн түбүнө бир 50 граммдан салып кетсек, бул аммофос өзү 6 айда эзилип, анан жазга чейин жардам бере турган удобрениялардын бири. Же болбосо чириген кык салышыбыз керек да. Бул тамырчаларыбызды бири биринен 10-15 сантиметр алыстыкта болуш керек. Аба калып калбаш үчүн тебелеп тепсеп коебуз дагы, анан сугарып коебуз. Эмки жылы жазында кайра бул көчөткө улайбыз, кыйыштырма ыкмасы менен улайбыз. Көчөттөрдү көбөйтүү ыкмасын буяка каалаган сортубузду отургузабыз да. Бул поледе бизде азыр ушундай эле калемчелер, былтыркы отургузулган калемчелер. Буган биз уже кыйыштырып, көчөттөрдүн көзчөсүн уже чаптап койдук. Бул пленканы биз көчөттөрдүн көзчөсүн байлап, бул көзчө сорт болуп эсептелген сорттордон. Бул катарыбыз Кандил Синап деген сорт менен кыйыштырылган. Бул Райка красноплодная, Кванкольс деген сорту. Ар бир сорттун атын белгилеп коебуз. Белгилей турганыбыз бул ушундай этикеткалар болот. Этикеткалардан тышкары биз журналга да киргизебиз. Мисалы үчүн, Кандил Синап бул жетинчи ряд, Кванкольс сегизинчи ряд деп. Илимий жумуштарды көп көңүл бурабыз, анткени биздин эң негизги кызматыбыз көчөттөрдү чыгаруу, сортторду чыгаруу. Көчөттү көбөйтүү ыкмалары, бул эки ыкмасы бар. Окулировка дегенибиз биз могу күзүндө кыла турган ыкмабыз да, көзчө менен кыйыштыра турган ыкмабыз деп коебуз. А экинчиси эрте жазда бүчүр электе прививка дейт да аны. Прививка ыкмасы, ал башка ыкма менен жасалат. Мен сизге азыр көзчө менен окулировка ыкмасын көрсөтүп берем, кандай кыйыштырыш керек экенин. Энелик тамырдан, мисалы үчүн, байлап аткан көчөттөн бир жылдык бутагын кесип алышыбыз керек, көзчөсүн даярдап алышыбыз керек да. Ошону мен силерге көрсөтөйүн. Могу бактан азыр Боровинка деген сорт алмабыз. Бул могу жерде өстүрүп атканыбыз, бул эмне себептен өстүрүп атабыз? Мындан биз эме калемче алыш үчүн, бутактарды кесип алыш үчүн ушул көчөттөрдү өстүрөбүз да. Бул алма мөмө байлап аткан алмалардын бири. Көчөттүн башындагы бир жылдык кесип алган бутактарды мөмө байлай турган бактардан эле кесебиз да. Эгер мөмө байлабай турган бактардан кесип кыйыштырсак, биздин көчөтүбүз көпкө кечигип калат. Ошон үчүн биз мына бир жылдык бутактар. Бир жылдык бутак деген эмне? Бир жылда өскөн муун. Мисалы үчүн, мына могу жерде, могу жерден баштап кеч күзгө чейин өскөн бутактын узундугу могу жерде да. Могул бир жылдык бутак деп эсептелет. Кыйыштырган маалда бизге только бир жылдык бутактар эле жарайт. А 2 жылдык бутактар жарабайт. Мисалы үчүн, 2 жылдык бутак деп мондай ылдыйраак кесип алсак, 2 жылдык бутактар уже бүчүр байлап, алма байлай турган жерлер да. Булар өспөй калат. Ошон үчүн пайдалана турган нерсебиз бир жылдык бутакчасынан эле пайдаланабыз. Бир жылдык бутакча могу үстү да. Муну иштердин астында чогултуп алып туруп, анан жалбырактарын кесип алганыбыз, бул биздин кыйыштырганыбызга ыңгайлуу болсун деп кесебиз дагы, анан мынча куйрукчасы обязательно калыш керек. Бышкан бүчүрлөрү мына монтип кызарып, өңүнө келип кара кочкул болуп калат. Бул куйрукчаларды эмне үчүн калтырып атабыз? Бул куйрукчалар өзү пайдалуу нерсе, керектүү, өсүп алгычакты приниматься эткичек. Анан муну кыйыштырганда кармап, көзчөнү салганга да ыңгайлуу болуп турсун эсептелет да. Анан ар бир калемченин үстү жактары бул быша элек, мына жашыл болуп турбайбы. Бул жашыл болуп турган жерлери быша элек болуп эсептелет. Муну пайдаланганга болбойт да, үстү жагын кесип таштайбыз. Биздин даярдап алган көчөттөрүбүз мына даяр. Кыйыштыруу асты деп айтылат. Эми буякта асты, бул азыркы бул тамырлар, мисалы үчүн, жана биз алып келип отургузбадыкпы калемчелерди, ошол бир жылдык калемчелер болуп эсептелет. Болгон азыр биз көзчө менен кыйып келген, биз Боровинка деген сорттон кыйып келбедикпи, ошол Боровинка деген сорт кыйыштырабыз да. Ушул катарга полностью аягына чейин Боровинка деген сорт болуш керек да. Ошондо кыйыштыра турганда энелик астын тазалап алабыз, 20 сантиметрге чейин, 10 сантиметрге чейин тазалап алып. Бизге кыйыштырганга эмне керек? Секатор керек, анан бычак керек. Бычак бул атайын окулировочный бычак деп эсептелет. Бул негизги инструменттер болуп айтылат да бул багбанчылыкта. Анан бул бычактын бул куйрукчасы да бар. Бул куйрукчасы менен кабыктарды арчыганга да. Бул ыкманы, могу куйруктарды арчыган, бул прививка жазында кыла турган ыкма менен жасайбыз. Азыр биз башка ыкманы жасап атабыз. Биз көзчөнү чаптайбыз. Бизге мындай пленка керек, даярдап алышыбыз керек. Бул обычный эле ПВХ пленкасы, 1 сантиметр ширинасы болуш керек да. Анан кийин узундугу 20-23 сантиметр кылып даярдап алабыз. Муну кесип, түштүктү көздөй биз азыр кесе турган приклад ыкмасы менен жасайбыз. Кабыкчасын бычак менен аккуратно чөнтөкчү кылып кесип алабыз дагы, мынакей моундай кылганда мондай чөнтөкчөсү пайда болду, көрдүңүздөрбү? Бул чөнтөкчөсү турат. Анан биз кыйып келген бүчүрүбүздү акырын бул көзчөсүн мынакей кесип алабыз. Ичинде эки точка турат, бул камбий точка прикосновениясы, эки точка камбий. Ушул эки точка көрүнүп туруш керек. Туура ушул камбийди туура кесип алсак, бул көчөттүн өсүшү да жакшы болот да. Ушул камбий барып могу чөнтөкчөнүн ичине кирип, мындай, мына мен салдым, көрдүңүздөрбү, чөнтөкчүгө мындай кылып туруп, анан бул даярдап алган пленка менен байлайбыз. Үстү менен асты тең болду. Анан даяр пленкабыз менен астынан үстү ылдый байлайбыз. Байлаганда асты жагынан эки жолу ороп алабыз мындай кылып, анан үстүнөн эки жолу эмес, үч жолу ороп, катуураак байлап, тартып, мынтип туруп, мына чей кылып байлап коебуз, болду. Ушул куйрукча өсүп чыгыш керек да. Ошондо эне тамыры асты жапай болсо, үстү сортовой көчөт болуп чыгат. Биз кыйыштырган көчөттүн аты Боровинка. Эмки жылы ушул көчөт күзгө чейин бир жылдык метровой болуп, 1,5 метрге чейин өсүп чыгып, көчөт болуп даяр болуп калат да. Бир көчөткө бир эле болот, экиден, үчтөн кылганда болбойт. Бир көчөт болду, могу көчөт, көрдүңүздөрбү? Бул көчөттөрдү көп масштабта жана 10 000, 20 000 көчөт жасаганда ушул ыкма менен жасалат да. Биз жасаган ыкмабыз бул приклад деп айтылат. Экинчи ыкмасы бар, т-образный деп айтылат да. Т-образный мындай тилип туруп, мындай тилет дагы. Бул ыкма кичине оорураак, бирок мунун 100% өсө турган кепилдиги бар. Бычак өтө курч болуш керек да. Бул жана медицинский бычактардай эле аябай курч болуш керек. Ошондо т-образныйга мындай кылып салабыз дагы, т-образныйдыкы эки жагынан мынтип жаап калат. Ошон үчүн мунун эмеси 100% кепилдиги бар деп айтылат да. Бирок бул ыкма убакытты көбүрөөк талап кылат да. Кайрадан кийинки эфирде жолуккучакты, жакшы туруңуздар. Көрсөтүү Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн номер 67-токтому менен бекиген Кыргыз Республикасында 2021-2025 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программасынын алкагында даярдалды.